Мен көптөн бери Россиядамын, айылда ата энем бар. Мен сизден кечирим сурайм, себеби ата энемди сиздин партияга добуш бердире албаганым үчүн, дейт. Шайлоого бир күн калганда башка партиянын балдары бир жоолук апама кытайдын калпагын атама кийгизишти, ошону менен иш бүттү, дейт. 12 жылдан бери тиштин кирин соруп, акча салган мени угушкан жок. Калпак менен жоолук эбак тытылыптыр, дейт. Бул жолу алданбайбыз, сизди урматтап, Кылычбек, дейт. Мына караңыздар, өзүнүн баласы какшап айтып атса дагы, бир кытайдын калпагы кыргызга баалуу болуп калды. Мен көп нерсени ойлоном, аябай көп китептерди окуганга аракет кылам, акылым жетпей калды. Кантип аң сезимди өзгөртсө болот экен, билбей калдым. Анан жакында бир китеп окуп отурат элем, ошол жерде жазыптыр, Кожо Ахмет Яссауийдин китебинде турат, кыяматтын белгилеринде, дейт, туура айткан кишини көкүрөктөн түртүп четтетип, жалган айткан кишинин аркасынан ээрчип калат эл, дейт. Мен карап көрсөм, тооба келтирдим, кыямат кыргыздан башталат окшойт деп калдым. Дал биздин заманда айтыптыр да. Чындыкты айтып атсаң, чочуйт да, сенин бир нерсең бар ушул жерде деп. Калпты согуп атсаң, ой, укмуш ишенип, ушундай бир рахат алат, кулагынын кычуусу канып. Айлыгыңарды 26 000 кылып берем десе, кол чабат сүйүнүп, билет жалган экенин, бирок кол чабат. Андай болбойт десең, сени жаман карайт, эмнеге болбойт дейсиң деп. Себеп чындык да, болбойт да андай. Мен эмес, Рахман ушундай оюн ойной коем деп, Рахманды да жаман көрүштү го. Көтөрөм десе, эмнеге каршы чыгып атасың сен деп. Кандай дейсиң адам? Ошон үчүн мына жерде Кылычбек мырза, ата энеңизге да инсап берсин, бүтүндөй журтубузга, элибизге инсап берсин.